Инстаграмда бир эже жарым литр кола, бир штук самындан беш штук самын жасады. Мен дагы жасап көрөйүн деп, самынды биринчи майдалап алат экенбиз. Жарым литр коланы куюп, бир кружка жылуу суу куюп, кайнайын деп калганда бир кружка ысык сууга бир кашык толо тузду салып, жакшылап эритип, самындын үстүнөн куясыздар. Андан соң жакшылап эритип, тегиз ушундай масса болгончо коюлуп калат экен өзү. Анан ушундай пиалаларга куюп чыгасыздар. Баклажкага куюп алыпмын мен, эрип кетти. Баклажкага куям десеңиздер, бир аз муздатып туруп куйсаңыздар, эч нерсе болбойт экен. Самындарыбыз даяр. Эми буну текшерип көрөйүн дедим. Мына ушундай катып, сонун болуп чыкты. Бир күн коюп коет экенсиздер. Эми бул самындарды текшерип көрбөсөм болбойт деп, биринчи өзүбүздүн самынды, анан өзүм жасаган самынды салыштырып көрдүм. Салыштырсам, айырмасы деле болбойт экен. Өзүм жасаган самын деле сонун көбүрүп, раковиналарды ушундай кылып жалтыратып жууп койдум. Видео пайдалуу болгон болсо, сактап алыңыз дагы, каналыма катталганды унутпаңыздар. Анан дагы бул видеону жакындарыңыз менен бөлүшкөндү унутпаңыздар. Үйрөнүп алса, өздөрүнө эле пайда болот.